Дос жүрөгүм сыгылт ат нерп болбой эле. Дос эрге тийиш керек болуп атта, нүргүл эрге тийиш керек дос. Убакыт жаман өттү ат эй. Бир алайын деген да сен ага үйлөнөм деген бала жок дос, ишенесиңби? Бардыгынын эле ою жетиңдер, ит да сайып кача тургандар эй. Мындай сен алам, турмуш кура турган, үй бүлөм, бактылуу болоюн, бала чакалуу болоюн деген эркектин өзү жок. Бардыгы эле проблемаларын айтат дос. Жаман жүрөгүм сыгылтат эй уля, эрге тийип кетиш керек болуп атат дос. Жаман жүрөгүм сыгылтат, эч жерге батпайт. Короче, ушундай проблема дос. Азыр эч нерсе көзүмө көрүнбөй калды. Акча деле, башка деле, эчтеке дос. Ушу турмушка чыгып эле балалуу болуп тынч жашайм келатат эй. Бары жогуна шүгүр кылды эй. Акчаң болбосо, акчаң болсо деле, башкаң болсо деле, эриң жок болсо сен могу эч ким эмес экенсиң да дос. Жерге тийип тынч бактылуу болуп жашагым келатат эй. Жаман ушу. Россиядан ушунчалык жададым эй. Сен, короче, мен быйыл үйлөнө турган болсам да. Ким мен атса шашылды эле? А? Сен 30 чыктың, мен 26 чыктың, мен эртең үйлөнүп кетиш керек сен арасына. Аны оңой болсабы? Ким бузат сени? Эч ким бузуп аткан жок. Эч ким бузуп аткан жок. Эч ким бузуп аткан жок дейм. Анан эмне утасыңыз? Сен күтүп отура беремби мени? Саны оңой болсабы азыр? Мен кутума Айбектикине кылып эле алып келем мен. Сиз сага бирөө бузуп атат болсо да ар ким а? Эч ким бузуп аткан жок, мен карантинде. Мен азыр сүйлөшүм, өзүмдүн телефону мененчи болуптур эртең. Кеч келдим, кеч үйгө дейм. Сен менен сүйлөшмөй, мен үйгө барганда мен айтам, мен алып келем деген. Кеч үйгө кел досум, сүйлөшөйүн. Эмне кылайын, мен сени күтүп отура берейинби? Үйгө кел досум, кеч. Билбейм, мен иштен бошосом барам, бошосом бара албайм мен. Эмнеге келе албайсың? Иштен бошосом барам мен. Кеч келесиңби? Билбейм, мен саат 10-11 барып калам. Эмнеге 10-11? Иштемин да мен, ойноп аткан жокмун. Гангрена саат 6-га чейин иш болот, карасууда гангрена. Эрден дагы бир иш бар, ушу ишке караштыртам мен. Ошол жерде ишке кыргызган соң иштеп иштейин деп атам мен. Башыма атпай көп кечке сүйлөшөбүз. Мен сен менен барган мен сен менен сүйлөшмөйм, мен видеокөлө менен сүйлөшөм. Ошо көрөбүз. Короче, мен ал видеокөлө менен жашына түшүндүрүп айтам мен. Сен кел деп атам кеч. Мен үйгө барам, сен менен сүйлөшпөйм деп атам мен. Сен кел деп атам, үйдөгүлөр байланышабыз. Ушунчалык үйлөнүп келип атабыз, кел деп атайын менин сөз. Кел деп атам менин сөз. Кыргызбачмаңыз айбал. Келди атам, телефон менен сүйлөшпөйм мага. Сенмен айтам ачы, мен барга сүйлөшпөйм мен. Келди атам мен сени. Башым оорутпай көп азыр. Сен да менен башым оорутпай мен. Короче, таз. Thank you.